мактоо жана салааттан кейін Алла таала сіз бізден ушул уақытқа дейін қылған ибадатыңызды, туткан орозобузду қабыл қылып, ошонун негізінде пендечилик қылып, біліп билбей қылған күнөөлөрүбүздүн баардыгын түп тамыры менен кечирген болсун чындыгында аллах таала мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү Алла таала ырайымдуулардын ырайымдуусу Алла таала кечиримдүүлөрдүн кечиримдүүсү Алла таала эзелтеден бар аның башталышы жоқ, Алла таала ар дайым болуучу анын аягы жок аллах тала тирүү ал қачан качан өлбөйт аллах таала ар дайым туруучу ал эч аллах таала ырыскы берүүчү аны эч ким кайтара албайт аллах таала мына ушундай улуу зат аллах тааланын ұлықтығы чексиз аллах тала қачан, кайсыл убакта эмнени кандай каалаган дал ошондой кылат O şamdıqdan Allah təala Qurani-Kərimdə öz sözündə deyir: "Estagfirullah. İnnal laha xala kulli şeyin qadir." Albetdə Allah təala barıd dig nəsəyə qadir deyildi. Çünündə də Allah təala barıd dig nəsəyə qadir. Allah təala qalsa, tə yox çerdən bar qılat. Allah təala qalsa, bardan dağı bar qılat. Allah təala qalsa, barıd tə dig nəsini qayradan yox qılat. Allah təala qalsa, qar yağdırar. Allah qalsa, möndür yağdırar. Allah qalsa, cəmğır yağdırar. Allah təala tə tə qalsa, күнді бүркөтүп эч нерсе жадырбайт аллах тала қаласа күнді ысык алла аллах қаласа жазды қыш кылат аллах тала қаласа қышты жаз кылат бұл баардыгы аллах тааланын кудурети аллах тааланын каалоосу айтпасақ тағы албетте бұл нәрсе айдан ашық мұны менің иманды мұсылман бір туугандарым жақсы түсінеді эми урматтуу мусулмандар бир туугандар машаалла алла сіздерден разы болсын. Қылған ибадатыңыздарды туткан орозоңуздарды алла толугу менен қабыл кылган болсын. албетте мен сіздердің алдыңыздарга күндө шығып, өзім білген нерсени айтуыны жакшы көрөм қалаймын. я алла бірақ сіздердің иманыңыздар өте бекем иманыңыздар өте күшті болгондуктан уккан нерсеге амал қылайын деп ушунчалык талап менен укканыңыздар үшін мен өзім амал қылбай тұрып, амал қылбаған нәрсені айтышлық сіздерге өте оор өте қиын. ошондуктан албетте биздин улуу жол башчыбыз имам аам өзі кырк күн амал қылып туруп андан башка бирөөгө айтқан, біз әлбетте андай бола албайт экенбиз урматтуу туугандар ошондуктан сиздерден кечирим сурайм күндө чыга албай атам ошондуктан өзүм жок дегенде бир күн амал кылып андан кийин чыгайын деп мына ошол өзүм дагы сиздердин дубаңыздардын себебинен өзүм дагы кичине амал кылып туруп анан айтайын деп мына ошол нерсени туура көрдүк урматтуу тууган туура окуп алганбыз кудайга шүгүр билебиз маалымат жок бирок акыйкаты келбегендиктен көп нәрсені үйрендік оқыдық құдаға шүгір. анан өз, өз азырынша амал қылалбай албай болып жатқан аткан себептен сіздердің алдыңыздарга чыгышлык әлбетте бұл өте оор нәрсе болуп атат урматтуу туугандар ошондуктан мен сіздерді түшінем, сіздерді өте жақшы көрөм анткени сіздер уккан нәрсеге амал қылып, пайгамбарыбыз айттыр аллах таала айтып айтыптыр аалымдарыбыз айтты деп машалла аалымдарыбызды устаздарыбызды ушунчалык сіздер урматтаганыңыздар үшін кудайга шүкір кыргызстанда илимдүүлөрүбүз аалымдарыбыз көбөйүп жатат сиздерди дагы канча урматтасаңыздар канча сыйласаңыздар албетте сиздердин дагы балдарыңыздардан урпактарыңыздардан чебереңиздерден ә, неберелериңиздерден мындай илимдүү каарылар көпкө чыга берет качан биз кадырлай турган болсок анткени Алла في <applause> القرآن الكريم والله شكور حليم аллах өзү кадырлоочу өте жумшак зат ошол алла өзү кадырлоочу жумшак зат эми ким кадырлай болса болсо ким жумшак боло турган таала ал пендесин ушунчалык жакшы көрөт урматтуу тууган аллах ошол кадырлагандыгы үчүн біз бир эле маал намаз окусак аллах таала эмне дейт он уақыт намаз окуду деп кадырлап атат беш убакы намаз окуй турган болсок элүү убакыт намаз окуду деп аллах таала кадырлап туған. урматтуу тууган ошондон биз дагы устаздарыбызды кадырлап урматтап сыйлай бере Құдай болсок сіздің буюрса біздің дагы биздин дагы алым қарылар аалым карылар чыга берет урматтуу тууган эми башка темадан кетпейлі, албетте бүгүнкү күнү биздин темабыз сен өзгөдөн емес, өзгөрүүнү өзүңдөн баштагын жаман нерселериңди жаман адаттарыңды таштағын анткени сенин агарып баратат чақал жана чаштарың. албетте сакалыбыз агарат чачыбыз агарат бирок эмне үчүн жүрөгүбүз агарбайт балдарыбыз өлөт кыздарыбыз өлөт бирок эмне үчүн амалыбыз өзгөрбөйт деп акындарыбыз өз айткан экен чынында эле карасаңыз өтө терең сөздөр чачыбыз агарып атат сакалыбыз агарып атат бирок жүрөк ошол бойдон катыган бойдон турат балдарыбыз өлүп атат кыздарыбыз өлүп атат өзүбүздөнчоң чоңдор кичинелер дагы өлүп атат бирок амалыбыз эч кандай өзгөрбөй жатат таң калган бойдон эле баратабыз э азыр эле отуруп кетти эле ии ооруп калган экен ден башы эле деген бойдон эле кетип баратабыз байд урматтуу тууган ошондуктан өзгөрүүнү өзгөдөн эмес башкадан күтпөстөн биз өз өзүбүздөн баштай турган болсок албетте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ламын сүннөтүнө бул нерсе ылайыктуу болот эми урматтуу туугандар бүгүнкү күн биз жөнөкөй күндө жашап аткан жокпуз балким Акыргысы дозоктан азат бола турган күндөрдө пайгамбар азыткан, мына ошол дозоктан азат бола турган Рамазан айынын акыргы күндөрүндө жашап атабыз. Мына ушундай учурларда Аллах Таала Куран-ы Каримда өзү айтат: "Я айюхаллазина ааману ку анфусакум ва ахликум нара ва кудухан нас вал хижара алейха малаикатун гиладун шидадун ла яасуна Аллаха амарахум" аллах ушунчалык кадырлап бизге өтө өте өтө жагымдуу сөз Allah алла өзү Ya я аха эй иман келтіргендер!» Қандай ғана соның адамсыз аллахта қандай ғана жагымдуусуз ұрматы туған иман келтірбегендерге, аллах тала курани каримде деді, дейт куля аюхалн айткын деп айтқан дейді Емі сіз сиз ыймандуусуз ыйман келтиргенсиз аллах таала ушунчалык жумшак сөз менен кайрылат урматан эй иман келтіргендер өзүңөрдү Өзіңір, қо аңфұса күм, ағды күм, анаң үй біліңірді, дозақ отынан куткаргыла дозок отунан сактагыла дейт урматтуу тууган ошондуктан эң негизгиси биз өзгөрүүнү дагы өзүбүздөн баштасак дозоктон кутулууну дагы өзүбүздөн баштай турган болсок андан кийин урматтуу тууган себеби өзүңдү сыйлабаган өзгөнү эч качан сыйлабайт бизде ата бабабызда сөз бар эң биринчи өзүңдү сыйла анан кийин өзгөнү сыйла дейт сыйлап сыйлабай туруп башканы сыйлагандыгың бул урматтуу тууган бизде патхалиндик деп койгондой баягы кошоматчылык астына пахта койгондук э жагымдуулук кылгандык эптеп жанагы кошоматчылык кылып бир нерсесин алып калуунун аракети болуп сезилип калат ошондуктан ар бирөөбиз эң биринчи өзүбүздү оңдойлу албетте оңой эле ң жолуна пайғамбар саллаллаху алейхи васалам толугу менен көрсөтүп қойды. пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты мен деген құлық мүнөздү толықташ үшін келдім. мен болса құлық мүнөздү толукташ үшін жөнөттүм деді. Ошантан бизге үлгү биздин жолубуз бул анык пайгамбарыбыз саллаллаху лм жолуна түшөлү урматтуу тууган албетте рамазан айында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам өтө көп намаз окуйт эле бул күндөрү куран күндөрү куранды көп окуйт эле урматтуу тууган мына ошондуктан ар бирөөбүз я алла өзүбүздү оңдоштуктун жолу башканы карап туруп урматтуу тууган үлгүнү өзүбүзгө алышыбыз керек Бізде аллах тааланын құдіреті. караңыз қандай кандай кылып жаратқан, жаратқан, айтқан айтқан, биз бирөөнү жамандағанда, бирөөгө бакырганда кыйкырганда жаныңда турса да колубузду мындай кылып кезегенди жакшы көрөбүз да эй сен деген депчи аллахты караңыз кудурети мына ал үчөө өзүңө кайрылып атат да сен деген деп кыйын болгонубуз менен бул үчөө айтып атат ооба сен деген ушундан үч эсе начарсың сен деген ушул адамдан үч эсе төмөнсүң сен деген ушул адамдан үч эсе пассың сен деген ушул адамдан үч эсе төмөн даражада турасың дегенди өзүбүзгө кайрадан көрсөтөт экен бул нерсени ойлонбойт экенбиз да туугандар ошондуктан ар бирөөбүз эмне кылайлы өзүбүздү оңдойлу өзүбүздөн баштайлы өзүбүз көбүрөөк тооба кылайлы аллах курани каримде айтатбалким ар бир инсан өзүнүн кандай экендигине өзүнүн напсисини көрүп билип турат дейт акыйкатта өзүбүз канчалык деңгээлде баткакта баратабыз канчалык деңгээлде күнөөдө баратабыз канчалык деңгээлде ибадат кылып атабыз өзүбүздү өзүбүз жакшы билебиз канчалык күнә аллах таала саттар зат күнөөлөрдү жаап коюучу қанша күнөөбүздү алла жаап қойды, ошанта мына түз эфир кылып туруп бири бирибизди карап күлүп а маашаллах менин устазым маашаллах менин шакиртим маашалла менің ихлас қорым машалла менің талапкерім деп бири бирибизди жакшы көрүп бири бирибизди сыйлап бири айтқан айткан сөздөрүбүздү угуп не эмне үчүн саттар күнөөлөрүбүздү жаап койгондугу үшін алланын бетін ары қылсын. Егер аллах таала күнөөнү ашып кое турган өлді анда шыбап жатып калабыз да атамына ата мына молдонун айтканын кіл, кіл, қылба, бұлар үшін тұтқан болса, біз қая биз біз мұны биз муну такыр мындай деп ойлогон эмеспиз ушул жатып калабыз Не бир аллах эч шерменде дағы шерменде кайрымдуу саттар зат кайсыл бір адам бір күнөө қылғанда алла таала ачык да тооба қылып калар адашып қылып алды билбестен қылып алды қызығып қалды жаштық қылып алды туура эмес түшүнүп алды мына ошонун аллах таала аны жабып коет ачпайт дағы кылганда дагы аллаха ашып койбойт 3 же андан көп болғандан кейін эми бұл адамға адат болып қалды ешкім ким екен ешкім эч екен билбейт экен болады екен болот экен деп эми чоң айта аллах таала ачып салат анычы мына ошондой учурда сиз актанбаңыз жок мен биринчиле жолу уурдадым эле мына биринчи жолу машинасын айдап эле көрөйүн дедим эле андай кылайын дедим эле мындай кылайын дедим эле жок урматтуу тууган биринчи жолдо аллах таала эч качан ачпайт ооба туура сиздин машина уурдаганыңыз тоук уурдаган биринчи болушу мүмкін а ал жақта толтура күнөөлөрүңүз бар урматтуу тууган ошондуктан аллах ыраа көрдү алла туура көрдү ушунусу да ачып койбосом пендем кайтпайт окшойт депчи мына ошондуктан авратыбыз ачылыштан алдын күнөөлөрүбүз ачылыштан алдын ар бирөөбүз өзүбүз тооба кылайлы өзүрүбүз кечирим сурайлы аллах курани каримде айтат атузаэй силер өзүңөрдү тазалабагыла

кудайга шүгүр орозо кармап атабыз анан ниет кылып атабыз буюрса беш убак окуйбуз орозо кармап турсаң да буюрса мындай эла жүрөгүң таза болсо болду да намаз окугандарды көрүп атпайбызбы сакал койгондорду көрүп жатпайбызбы салынғандарды көріп жатпайбыз Ошан ошенткенден көрө мындай эле болгон жакшы да менин ниетим мына мына ушундай мен мындай эле кыла берейин деген нерселер жок урматтуу тууган бул өзүңүздү алдайсыз мына ошондуктан Алла курани каримде айтат силер өзүңөрдү тазалабагыла кимдин қаншалық деңгейде ибадаты қабыл болды. ким қаншалық деңгейде төмөн даражага түшүп кетті аллах көріп біліп тұрады ошондуктан мусулмандын сыфаты мусулман күнә кылып анан тооба кылбайт урматтуу тууган мусулман күнә дегенде километр ушунчалык артка качат күнөөнү мусулман кылбайт ошондуктан пайгамбарыбыз саллалахулам айтты албетте инсан мусулман болса дагы пенде болгондуктан ар бир адам баласы дедиби бардығы ката кылуучу қата кетирет баардыгы күнә кылуучу бірақ алардын ең жақсысы кім қата кылуучулардын ең жақсысы кім тооба кылуучулар да урматтуу тууган кылып алып туруп тооба кылып кечирим сурашлык бул адамдардын эң жакшысы мына ошондой ошондуктан біз периште емеспіз біз үлгү дагы эмеспиз биз үлгү дагы боло албайбызтууган үлгү болуш пайгамбарыбыз саллаллаху алей тұрады бізге бизге андан достору сахабалар аат ошолор үлгү алар ачык айткан мына бизди карап жашагыла деп эле айткан да азыр бүгүнкүкүнү эч ким айта албайт мени карап каягыңды карайм дейсиң да туурабы каягыңды карайм дейсиң да урматтуу тууган себеби мына ошондой өтө такыбамын деген дагы музыка укса башын қимылдатып алып отурат башын қимылдаса тезеси кыймылдап кыңылдап отурат да өте такыба да булчу мына ошондуктан мына жаз келип калды менмин такыба деген қарасаң жана де, кыска кийинип алган кызды карап туруп эмне дейт астафириллах ананы қараң дамылла дейді өзү қарап турган күнөөгө баткансып басқаны да каратат да астафириллах ананы қараңыз аз келди деп эле биротоло болбой калыптыр дейт ал болбой қалған болса сен өзіңнің көзіңді сақта сен сен ал ғой алго тұр ошондой экен сен неге аны қарап тұрасың урматтуу туған эмне үшін сен аны суктанып тұрасың суктанбасаң жерге қара жерді қарап тұр туруп де мына ошентип урма ар бирбиз өзүбүздөн баштайлы өзүбүздү оңдойлу көзүбүздү сактайлы кулагыбызды сактайлы тилибизди сактайлы урматтуу туған ой пикирибизди дағы сақтайды да қараңыз аалымдардын ортасында ушундай татаал мәселе бар урматтуу тууган татаал мәселе бар да татаал мәселе бар кандайча мен сіздерге ашық айта берейин урматтуу тууган аллах ушунчалык адилеттүү зат аллах таала адилеттүү зат бир күнө кылдыңызбы бир эле күнә деп жазат эки үч деп жазбайды. Бір күнә, бир эле деп жазат Алла берешен болғандықтан, берешен зат болғандан бір сауап қылдыңыз ба? аны 10-дан басап 700 есеге дейін жасатады. Емі қараңыз, бір адам 70 жыл қафир болып өтті. Мақұль, 50 жыл қафир, ислам дінін қабыл болмай өтті де, 50 жылшы. Емі осы адам біз айтабыз, тозақта түбелікке қала деп айтабыз да. Е қараңыз, өте тата мәселе. Алла хасана таала Адилетті болса, елі жыл қафыр болды, анда елі үшін дозақта жаты бермей Деген сөз бары да, алымдарында жа. Елі үшін қафыр болды, анда елі үшін дозақта жаты болданын шығарып қой бөй бөй бөй. үшін түбелікті дозақта қалыш керек. Деген сөзгі, әлбетті, Мұлла Али Қарай, Рахматыллах Алейхи, устаздарыбыздын устазы аалымыбыз не деп жауап берет урматтуу туугн анткени адам баласының бейішке кириштиги Алланың мээримдүүлүгүнөн алланың рахматы менен эч адам қылған ибадаты менен кіре алмайды Алланың алланын мээримдүүлүгү менен ғана бейішке кирет а жоғырғы даражада болушы үчу бейиштин бірінші даража даражалары өте бийик қо ең бийик фердауска кириштик бул эмненин себебинен адамдын амалының себебиден жогорку даражаға көтөт бейишке киришлиги алланын мээримдүүлүгүдөн жогорку даражага көтөрүлүштүгү ошол кылган ибадатынын а түбелікке калуусу чү мунун ниетінің себебинен да бардығыздың әлхамда ниеті өз бар альхамдулиллах мен ислам диниге кірдім мен ақиқатты емін таптым құдай бұйырса, ушул жолда өтім, еч качан бул жолдан қайтпаймын, өмір бойы қайтпаймын деген ниетиңиз барго Ошоның ға, себебіден ғана түбөлүктүү бейіште қаласыз да Емі түшүнүктүү болуат кафырлардын дозокко киришлиги аллах тааланын адилеттүүлүгүнүн түбөлүккө аның анын ниетинин себебиден болуп атпайбы ниетинен жо мен деген эч качан қайтпаймын, кайтпаймын көзгө көрүнбөгөн кудайыңарга кандай ишенесиңер жөн эле жомокту айта бересиңерби деди эле аллах таала өтө чоң сыноо менен Allah тала, алады айтадыле, Муныңар, чомок. Селер, чомок Деділе, аллах таала аларды бүгүнкү күні сынап қойды. а канчалар айтат эле көзгө көрүнбөгөндө сооп десе эле ишене бересиңерби мунуңар жомок силер жомокту эле айта бересиңер көзгө көрүнбөгөн кудайга кандай ишенесиңер деди эле аллах таала көзгө көрүнбөгөн ооруну жөнөтүп койду э таажы илдетин жөнөтүп койду дүйнө жүзү көзгө көрүнбөсө дагы ишенип үйдөн чыкпай отуруп калды го сактаныш керек деп маска кийип бетине дагы жабып алды го көзгө көрүнгөнбгөн мененчи алла таала ушундай кудуреттүү зат урматтуу тууган мына көзгө көрүнсө анан ишенем дедиң эле көзгө көрүнбөгөн эле илдетти жөнөттү баардыгы дүйнө жүзүндө мусулманы дебей адам баласы баардыгы үйүнө кирип отуруп калды эмне деди жо жаман оору экен бул көпчүлүгү өлүп баратат деп үйдөн чыкпай өзүгө өзү түрме кылып алды да урматтуу тууган мына ушул аллахтын кудурети түшүнгөн адамға да мына ошол үшін урматтуу тууган біз айтайын дегенім ең негізгісі ниетті дагы оңдошубуз керек мен түбөлүктүү иншаллах мындан кийин эч качан орозомду каза кылбаймын мындан кийин эч качан намазымды каза кылбаймын мындан кийин эч кимди гыйбат кылбаймын мындан кийин эч кимдин айыбына карабаймын мындан кийин мен өзүм гана оңолом алым. аалымдарыбызда жакшы сөз бар мен оңолсом бүткүл аалам оңолот деп жашаш керек да мен оңолоюн биринчи мен эле оңолсом баардык аалам оңолот баардык адамдар оңолот мен начармын менин оюм бузук менин ниетим бузук мен жакшы кеңеш бере албай жатамын деп өзүбүздү жемелей турган болсок урматтуу тууган мына ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи асаламдын сүннөт жолуна түшкөн болобуз андыктан урматтуу эжелер карындаштар апалар жеңелер ә, менин мусулман бир ачык айта алам биз баардыгыбыз бир тууганбыз аллах курани каримде айтканбаардык мусулмандар бир тууган деген мен ачык коркпостон керек болсо касам ичип айта алам баардык ыймандуулар менин бир тууганым мына ошондуктан мага эмне кылып атат жардам берип атат урматтуу тууган дух берип атат менин бир тууганым болгондугу үчүн урматтуу тууган ооба али жок иса алейхисалам менің менин досум болот ким менин кемчилигимди менин өзүм айта турган болса. жалпы элге эмес мен өзүмө келип туруп мынал жериңиз бир аз экен десе ошол менин досум болот деген албетте урматтуу тууган менин араңыздарда досторум дагы бар кийин мындан кийин комментарийга же болбосо кемчилигимди личкама жазып устаз мынал жерде бир аз мындай болуп калды мынандай кылсаңыз кандай болот дейт өтө сүйүнүү менен кабыл өте сүйүнүү менен өте кубануу менен болду машала бул нәрсені оңдоонун әрекетін кылабыз а болду кийинкисинде көңілге алабыз деп ошол сіздердің жардамыңыздар менен Аннан биз амал қылу менен айтып аракет кылып атабыз ушул деңгээлге сиздердин дубаңыздар менен сиздердин дух беришиңиз менен сиздердин колдооңуздар менен анан ушул деңгээлге жетип аткан учурубуз урматтуу тууган эч ким укпай кое турган болсо баардыгы эле колун мынындай кылып туруп бул каналды өчүрүп салгыла жок кылгыла деп жалып кыла бере турган болсо болса ұрматаған қаяқтан еледі а мына ошондуктан ооба бар урматтуу тууган аталарымызда аталарыбызда сөз бар қой ақсағы менен миң деп коет аксактарыбыз дагы бар аларды көңілге албайбыз албетте себеби кээ бирөө чыгып атат дамла же күлдіріп айтың же ыйлатып айтың сіз сүйлөгөндө же күлішті билбейсиң же ыйлашты билбейсиң ортодо калабыз урматтуу менин мусулман бир тууганым жақсы түсініп алыңыз мен сізді күлсін деп та айтпаймын ошол эле ыйлаңыз деп та айтпаймын әлбетте күліңіз өзүнчө ыйлаңыз жайнамаздын үстүндө бүгүнкү күнү үйдө намаз окуп атасыз урматтуу тууган баардык нерсе үйдө болуп калды ибадаттар ошол жайнамаздын үстүнө көп көп ыйлап дуба кылыңыз мурда ыйласа элге көрүнбөй бул рия кылды эл көзгө ыйлап атат дейт мына өзүңүз үйдө отуруп алып ыйлаңыз алла мүмкүнчүлүк берди урматтуу ыйлай аласызбы ыйлаңыз эми қанча болса ыйлаңыз жай үстінде. үстүндө тарабиди дагы үйдө окуп атасыз намаздарды дагы үйдө окуп атасыз баардык ибадатыңыз үйдө болуп калды урматтуу тууган ыйлап дуба кылыңыз албетте күліп ахат ахаха деп эмес урматтуу күлген, күлгенде эле на азу тишинен азуу тиштери көрүнгөн жылмайған, ең жылмайган алымдароз негизгиси аалымдарыбыз ошондой эле пайғамбарыбыз айтат кимде ким ыйлап ким, туруп ибадат кыла турган болсо аллах таала ақыр қияматта ал пендесин күлдіріп тұрып бейишке киргизет мен сіздердің күліп күліп туруп бейішке кирүүңүздөрдү қалаймын урматтуу тууган албетте кімде кім күліп тұрып күнә ишин қылған болса ыйлап тұрып дозоққа кіреді дейді Андықтан бүгін дозоқтан құтыла тұрған күн урматтуу тууган эсептелүү күндөрү гана акыркы он күндүгү дозоктон кутула турган күндөр мына эң биринчи өзүбүздү анан үй бүлөбүздү дозоктон куткаруунун аракетин кылайлы көп аллах сурайлы пайгамбарыбы саллаллаху алейхи ссалам айткан мен орозо айткам тууган нерсени көбөйткүлө деген өзүңүзгө мени кечир я ушуну көбүрөөк кылайлы урматтуу тууган ооба бир адамдын туура эмес чынында эле туура эмес кылды динге залакасы тийип калышы мүмкүн ошол үчүн сиз кечирим сураңыз аллах тааладан я алла ушул пендеңди кечир я алла ушул пендеңе мен жеткире алган жокмун күнөө менде ушуга мен, мен түшүндүрө алган жокмун айып менде мен, мен барып айта алган жокмун мына ошондой урматтуу тууган баардыгын өзүбүзгө ала турган болсок анан оңолуу жеңил болот урматтуу тууган андан кийин биз оңоло турган болсок жалпы аалам оңолот аллах таала курани каримде жер бетинде кала берсе суудун ичинде дагы бузукучулук апат кесепеттер башталды жамандыктар башталды селердин кесепетиңерден адам баласының кылган кесепетиден урматтуу туугандар чынында эле күнөө кыла берип кыла берип кыла күнө деп эсептебей калдык балким ушул күндөрү урматтуу тууган рамазан айына карабастан канча күнөө иштер болуп атат ошондуктан суу каптап атат ошондуктан башка оорулар келип атат бул биздин күнөөбүз баардыгыбыз оңыл оңолойлу деп туа кылайлы тоба кылайлы кешірім сурайлы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ссалам айтаты мен күніге жүз жолы кешірім сұраймын аллахтан күніге жүз жолы тоба кылам дейді эле да сиз айтыңыз урматтуум қанша тоба кылып атасыз канча кечирим сурап атасыз ошондуктан баардыгыбыз тооба кылайлы кечирим ибадат кылайлы мына ақырғы өте улуу күндер. келіп қалды урматтуу туған Ә, алла қадыр түн кечелери бар бұл турасында да мүмкіндік болса өзүнчө өте тема кылабыз урматтуу тууган эң негизгиси бүгүнкү күнү оңолуу оңолуштугуңуз қайсыдан башталат Сіз урматтуу тууган ошол Құранды көбірек оқыңыз. анткени пайгамбарыбыз са эки нерсе жүрөктү агартат деген Бірінші құранды көбірек оқу. құранды көбірек оқыңыз. үйрөнө албай жатасыз бастаңыз. Кім қандай бүгін күні қараңыз бардық элемент баардык окуунун үйрөнүүнүн нелері құралдары бар да телефондон үйрөнөсүзбү интернеттен үйрөнөсүзбү басып барып үйрөнөсүзбү кыскасы кандай жолу менен болсо құранды куранды үйрөнүңүз куранды үйрөндүңүзбү эмди ошону көп оқыңыз. көп оқыңыз, қайра қайра оқыңыз урматтуу тууган өзіңіз үйдө эч жоқ жок же болатыған тоскоол боло турган эч ким жок болгон кыйкырып окуңуз кыраат чыксын досуңуз кулагыңызда окуганыыз кулагыңызда укусун китепти кармап ұн унчукпай эле кете бербестен кыраат кылып бакырып окуңуз урматтуу тууган куранды канча көп окусаңыз жүрөгүңүз агарат куран жүрөктү агарта турган куран гана башка нерсе эмес ошону окусаңыз анан жүрөгүңүз агарат жөн эле менин таза деп қойсаңыз, таза болуп калбайт урматтуу тууган экинчиси өлімді көбүрөөк эстейли караң бізден кичине қанша жаш кыздарыбыз балдарыбыз бізден качкан кичине канча жаш инилерибиз дүниеден кайтыш болуп кетти өз колубуз барып қойып келген күндөрүбүз болду аталар аталарыбыз кетті, чоң аталарыбыз кетти эжебиз бизден чоңдор дагы кетти бүгүнкү күнү ордодо турабыз эртеби кечпи ошол жака баары бир барабыз урматтуу тууган ушул өлімді, мен өлгөндө қандай акхыбалда орозо абалда өлөмбү же рамазан айы болып тұрып, мен оозум ашық жеп жатқан учурда өлөмбү ал белгісіз урматтуу туған ошондуктан аллах тааладан көбүрөөк сурайл өлүмдөн коркпоң урматтуу тууган эртеби кечпи баары бир өлөсүз бул урматтуу тууганан өлүм коркутуу эмес өлүм акыйкатты эстетүү корксоңуз дагы өлөсүз коркпосоңуз дагы өлөсүз жаш болсоңуз дагы өлөсүз каарыган болсоңуз дагы өлөсүз бай болсоңуз дагы өлөсүз кедей болсоңуз дагы өлөсүз бирок эң коркунуч кандай абалда Иманды абалдабы же имансыз абалдабы сооп кылып аткан же күнө кылып аткан Ипадат ибадат кылып аткан учурудабы дин менен жашап аткан же дүйнө менен жашап аткан учурудабы эң коркунучтуусу мына ошол урматтуу тууган ошондуктан ушул өлүм менен куранды Өлімді көп құранды куранды көокуңуз жүрөгүңүз агарат жүрөк таза бола тұрған болса амал кылы жеңіл болады, қалған адамдардың жақсы жағыны көріш тағы жеңіл болот жүрек қара болғандықтан урматтуу туған мына ушундай жеп кетті атып кетті сатып кетті чыгайлы айтайлы дейлі деп телефондон не батыр боло үйде үйдө баатыр жодо жок деп коет чыккыла деп коюп эле чыкканда ешкім ким чыкпаптырла деп қайтып қашып кеткенчи мына ошондуктан урматтуу туған әлбетте өлімді көбүрөөк Құранды куранды қоқыңыз, өзіңіз үйрендіңіз бі, ошол білгеніңізді, башқаға айтыңыз башқаға жеткеніңіз. себеби пайгамбарыбыз айтат ая, менден бір аят болса дагы жеткиргиле балигу амир өкүм болуп атат пайгамбарыбыз тараптан өмү өкүм жеткиргиле анни мен тараптан авторитет шарафат деп авторитет Пайғамбарымыз айтқан деп айтыштыкчы урматтуу тууган баланчы айтдесе оның айта береді деп коебуз го з мунучу айт десе Е, пайғамбарымыз айтты эч качан адашпайт урматтуу тууган аллах өзү сактанын масум күнөөдөн сактанган мен тараптан Walau aya bir ayet tashil cengildik bu bir ayet bu sadaka cidkere. Men bilem uğut kandadın köp çülüge uğruma tutuğan İhlas Suresini bilet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul hu allahu ahad. Allahu samad. Lam yalit olam yulad olam. Kullahu kufu anahad. ahad. çülüge uzuşunu Maşallah.

канчабыз күнөөкөрбүз канчабыз урматтм мұрда намаз окубайт элек мұрда орозо кармабайт элек эми баштадыңыз эми бирөөгө барып айтсаң эй өзүңдү билип ал мурда тутпайт эе ооба мурда кармабайт элем мұрда окубайт элем мұрда, мұрда, мұрда мен тура емес жолда жүрген екенмін эми түшүнүп сен дагы ошол жақта жүрө бербе кайтып келип кал айтып атам анткени азыр сиз жүз жолу айтсаңы Аңыз қиямат күні кармайт қармайты, айтқан жоқсың, сен қошынан болып тұрып, сен досын болып тұрып, сен менен бірге жүріп тұрып, сен менен болып болуп сен айтқан емессің. Е, айттым ғой 99 жолы, мен емілі жаңы баштағандан баштағы айта 99 жол айттым, десеніз айтады, 100 жол айтқаныңда мен қылат едім. Сен ұшын қалай қойған жүзін түзде кетіп қалғансың, деп бұла домат қылып жауыш өрәт. Ошанда нұрмат тұған біздің мойнымызда қарыздан құтылыш үшін айта өрәуіз, айта өрәуіз, Алла Құраны кәрімді айтады. Сен егерде алар тазаланбаса, сен күнекөр емессің алар тазаланбаса алар каршы шыға бере турган болсо сен айткан сайын ал кемчилигиңди издей бере турган болсосаңда күнөө жок урматтуу тууган сиз айтып кала бериңиз анткени биз билгенибизди айтышбиз милдет урматтуу тууган мойнубузга азыртан эле да алабыз кемчиликтүүбүз күнөөкөрбүз ооба айыптуубуз көп нерсеге өзүбүз толук амал кыла элекпиз ошондуктан урматтуу тууган айтып калып атабыз биз амал кылайлы өзі амал кылайлы деп анткені урматтуу туған азыр мына ушундай акыбал болуп калды ә, мурдагыдай жумада жакын олтуруп сүйлөшө албай атабыз алланың жолыға дауатқа шығып туруп барып туруп жолдомолорду айта албай жатабыз мына ушул кудайга шүгүр аллах субан таала бүгүн күнү ушунун ә, ә, аламаттарына телефон дегіле үшін ушул өнүккөн заман учуруда мына ушундай түз эфир кылып атабыз урматтуу тууган эми караң канча алыста турасыз бирок ушундай Жақын болғандай түз көріп тұрауыз. Сізге айтып отқан, менің құлағым угуп атат қарыш өте жақын тұра тұрмат тұған, айтылған сөзді өзім сөздү демек бұл мен өзім оңылыш үшін. мен қиын болып кеттім, сен дагы ушундай кылсаң боласың деген эч кем жоқ ұрмат тұған. эч кем жок албетте пайгамбарыбыз саллаллаху өзің қалаған башка бир мусулманга кааламайынча толук кааламайынча сен толук мусулман болбойсуң өзүң жакшы көргөн нерсени башка бир мусулманга кааламайынча жакшы көрмөйүнчө сен толук мусулман боло албайсың ошондуктан урматтуу тууган мен каалаймын бешке күлүп кирүүнү андыктан сиздерге де каалайм күлүп кириңиз бейишке күлүп кирүүнү каалайсызбы азыртан үйүңүздө эч ким көргөн жок эч бир мечитке бара элексиз Туған керек болсо жуманы пешін пешин кылып үйүңүздү Илап атасыз ыйлап ыйлап дуба кылыңыз сіз ушул сиз күлгөн бойдон бейишке киресиз урматтуу мен эч качан ыйлап туруп дозокко кирүүнү каалабаймын андыктан сиздерге дагы мына ушол матттуын Күліп тұрып күнө ишин қылған адам ыйлап туруп дозокко кирет аллах бул нерседен сактасын сактана турган күндөр болуп атат дозоктон кутула Тұрған күн ошондуктан урматтуу менин эжелерим карындаштарым сиздерден суранарым дүйнөдөгү акыбалдар баардыгы болуп атат каабул ахбар разияллаху анху ибн масад ибн аббас разияллаху анхударга айткан силер билгиле эгер оору таркай турган болсо анда зына көбейді, ушуну билгиле деп айткан урматтуу тууган билебиз каб ахбар бұл улуту өзү еврейлер жөөттөрдөн ошого гана машааллах кече дагы беш алты апабыз телефон чалып мага дагы жылдагыдай жардам бересизби бе, орозо фитирден бересизби бе, деп келип калды эле анан айттым ооба мен жыл сайын силерге бергенге даярмын ал меники эмес ал ошол силердики мен бөлүштүрүп берүүчүмн адам ганамын бирок эң өкүнүчтүүсү мечиттерибиз жабык болуп атпайбы мечитибиз жабык жылдагыдай ораза фитир қандай болады білмеймін анткени біз айтып атабыз адамдарды мұқтаж адамдарға өзүңөр жеткирип бергиле деп айтып атабыз эгерде мечит ачылып кала турган болсо орозо фитирлер жылдагыдай сандыкка салына турган болсо анда биз тийиштүү сиздерге жеткирип беребиз сиздерге сөзсүз жеткирип беребиз ошондуктан дуба кылыңыздар дедик эжелерибиз дагы туура түшүндү апаларыбыз н ооба мечит жабык экен кандай болот экен макул дуба кылайлы деп туруп кетти мен ишенем урматтуу тууган аллах ба таала мына ушундай жөнөкөй қиналған адамдардын дубасын көбүрөөк кабыл кылат анткени булар адал жейт мен ишенем буларгачы адал гана тамак жейт э ә? уурулук кылбайт бирөөнүкүн алдап албайт үйдө отурат байкуш апаларыбыз эжелерибиз чынында эле урматтуу тууган элибиз кыйналды көрүп турабыз сиздердин араыңыздарда биз дагы жашап атабыз колдон келишинче мүмкүн болушунча жардам берүүнүн аракетин кылып атабыз бири бері бирибизге дуа кылайлы мына ушундай жардам берели э алла өкүнүчтүү айласыздан жүректен шын жүректен ыйлайбыз дуба кылабыз аллахтан көп сұрайбыз бүгін дубалар қабыл бола тұрған күндер ооз ачарда көп көп дуба қылып аллахтан сұрайды э алла мечиттерди ачып бер э алла жумаларыбызды қайтарып бер э алла дааватыбызды қайтарып бер көп көпчп чыгайлы ошол ыйман сөзүн угуп ыймандарыбыз көтөрүп турчу эле бүгүнкүкүнү урматтуу туган укпай калдык бүгүнкү күнү албетте жүрөктөн көп нерсени айта албай қалдық жеткіре албай қалдық кантсе мынау мына ушундай өз болып атат ушундай осы жерде айтуунун аракетин кылып атабыз ошондуктан убакыттарыбыз аз калды эсептелүү күндөр рамазан айынан Кім пайдаланса өтө чоң пайда тапты ким құрып қалған болса аттың арман тоба қылсын кешірім сұрасын ыйласын эми кийинки рамазанға чейин ким бар кім жок урматтуу мына ошондуктан дуа қылып аллахтан сұрайлы бізге дағы дуа қылыңыздар әлбетте мен атымды білесіздер билбесеңиздер мен атым бактияр атымды атап дуа қылыңыздар сіздердің дуаңыздар қабыл ға. мен сиздерден дуба күтөмүн урматтуу тууган сіздер дуа қылсаңыздар әлбетте менің дағы илимиме ілім кошулуп түшүнүккө түшүнүк кошулуп урматтуу туған туура ақиқат нәрсені сіздерге ашық айтып жашырбастан ушундай түз эфир қылып туруп урматтуу туған жеткирүүнү мен да қалаймын анықтан сиздер көбүрөөк дуба кылыңыздар мен сиздерге дұға кылайын урматтуу тууган бири бирибизди сыйлайлы бири бирибизди урматтайлы бири бирибизди көтөрөлү урматтуу тууган бири бирибизди боло тұрған елдің балдары бір бирини баатыр дейді машаалла сиздер баатырсыздар сиздер ыймандуусуздар эң таң калыштуу иман сіздердің ыйманыңыздар урматтуу тууган эч нерсени көрбөстөн билбестен туруп айткан сөзгө ыйман келтирген Иманды сіздердің иман пайгамбарыбыз ам өзі таң қалған ең таң калыштуу ыйман сиздердин ыйманыңыздар урматтуу тууган акыта кичине уақытыңыз бар екен пайгамбаыбыз саллаллаху алейх лам отырғанда сахабалардан сұрады достарыдан ең таң калыштуу иман кимдин иманы деді сахабалар айтты периштелердин ыйманы пайгамбр таң калды қандай алар алланы көріп билип турса ийман келтирбейби дегенде сахабалар анда эң таң калыштуу пайгамбарлардын иманы дегенде пайгамбар айт эй жабарал келип атса аллах тағала өзі қабар беріп вахий жөнөтүп атса ошонда дагы ыйман келтирбесе анда кандай болот деди эле сахабалар бири бирине карап туруп айтты эң таң калыштуу иман биздин ыйманыбыз деди дегенде пайгамбарыбыз айтты эй араңарда мен тұрсам құранның ар бір түшкөнүнө алып бүгін бүгүн мына аят түштү бүгін мына сүрө түштү деп оқып беріп жатсам. ошонда дагы иман келтирбесеңер анда кандай болот деп туруп пайгамбарыбыз сөзүн улантып айтты эң таң иман мен өткөндөн кийин мени дагы силерди дагы көрбөстөн туруп аллахтын жалгыз экендигине бир экендигине куран аллахтын сөзүн экендигине пайгамбарыбыз чыныгы акыргы пайгамбар экендигине сахабалар үлгү экендигине көрбөстөн туруп ишенген мына ушолордун ыйманы эң таң қалышты иман деді урматтуу тан акыйкатта сиз биз пайгамбарыбызды көрбөй калдык бирок шүгүр кылалы алла бізді сұратпастан көрбөсөк тағы пайгамбардын үмметі кылып қойды сахабаларды көрмедік бирок тарих толугу менен турат сөздөрү баскан жолдору турат ошоду үлгү кылып туруп айткан сөздөрү менен кылып атабыз урматтуу тууган бизге үлгүө мына ошол ыйманыңыз эң таң калытуу ыйман эми ушуга бир аз аракет қалауыңызды тыйып коюңуз ошого эле бир аз өзүңүз курбанчылык кылып коюңуз ар бир нерсеге курбанчылык кылыш керек мына жаздын күнү келди урматтуу тууган көчөт эгип туруп суу коюп астын тазалап канча мээнет кылып атасыз ошол эле мээнет өзүңүзгө керек тооба кылайлы күнөөдөн алыс болойлу урматтуу тууган ар бир нерсеге сабыр керек деп коет сооп ишти кылганга дагы сабыр керек мына менин сөзүмдү угуп отурганга дагы сабыр керек да качан қайсы жерде бір тыйиштеп атат бір эле сөздерін қайталап атат го эмне болот экен деп кетип қалып же отура берейинби уга берейинби деп әр нерсе менен алек бул нерсеге дагы сабыр керек өзүчү намаз окуганыңызга дагы толық қиямда тұрып толық тооба қылып толық ар бирин өз ордунда кылганга дагы сабыр керек урматтууун тез тез тоок дан чокугандай чокуп чокуп оюпэл окуп бүттүм деп шығып кеткенге эмес ар өз ордуна қойғанға мына орозодосуз ооз ачарга чейин чыдаш үшін сабыр керек та да үшін үчүн дагы керек күнөөгө барбаш өзіңізді қармап сабыр ага дагы сабыр кылек күн қарап тур жаныңызда турат тезірек бітіре калайлы азыр біреу келіп калат тезірек бітіре калайлы біреу келіп көріп калат ал келгиче мына ушундай да урматтуу туган жок ооба келип калсын сиз ошол күнөөнү кылбай сабыр қылып туруңуз шашпай тұрыңыз урматтуу тууган бирөө көрүп калсын а көріп қалды болды эми қыла албай қалыңыз мына ошондой урматтуу тууган я алла мына ошондуктан баардыгыбыз эмне кылайлы бири бирибизге жардам берип дуба кылайлыя рабби я рабби бүткүл мусуландар жакшылардан кем кылбагын жамандарға тең кылбагын жаратқан нерсенин жамандыгыдан алла сақтағын сактагын я аллахым бүткүл мун мусулмандардын машрур болгон иштерине ийгилик бергин тапкан нерсене береке бергин үй бүлөсүнө тынччылык бергин я аллахым элибизге жерибизге мамлекетибизге тынчтык береке бергин я алла ушул рамазан айында жалпы ммун мусулмандардын туткан орозолоруна кылган берген орозо фитирлерине садақаларын зекеттерине толық менен қабыл кылган я алла ар бирөөбүздү я аллахым алганыңда дагы ыйманыбыз менен алгын я алла ар бир мусулманды я аллах күнөөлөрүнү я аллах ушул жерде қандай бірімізді алла көріп тұрған болсақ акыркы кыяматта бейиште дағы бірімізді көріп, бірімізді ұрматтап бірімізді сыйлап отырышты, насип кылгын я алла сұранам сенден сурасаң беремін деген убадаң бар я аллах өзің берген я аллахым елімізге жерімізге мамлекетибизге тыныштық білімдік бергин жалпы нмусулмандарды алла бул дүйнө убактынчалык екендігіні түшүндүргүн я алла қойған койгон алады, Я алла өзүң тактап бергин Я аллах ар Я алла момун мусулманды ортосунда ынтымак махабат тынчтык биримдик бергин жалпы ммун мусумандарга бул дүйнө убактынчалык экендигине Я алла дүйнө жалпы инсанияттан калып кетер экендигине өзүң түшүндүргүн Я аллахым сен баргын дедиң мен келдим е алла сен айтып бергин дедің мен айтып бердім е алла бирок мен түшүндүрө албаймын өзүң туура түшүнүк бергин е аллахым өзүң ушул э алла айткан сөзбүгө амал кылышка толук жардам бергин е аллахым мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү ырайымдуулардын ырайымдуусу кечиримдүүлөрдүн кечиримдүүсү өзүңсүң е аллахым ушул рамазан айында жалпы моун мусулмандардын урматына сенден сурайбыз э аллах жалпы момун дозок отунан Құтқарғын, дозоқтан азат қылғын. е алла жалпы мұсылмандар үшін ұшы рамазан айында жабылған дозоқтың ешіктері жабылған бойдан калышын насип қылғын. е алла ушу рамазан айында жалпы мұсылмандар үшін үчүн бейиш ашылған бойдан бойдон калышын насип кылгын Сұранам сенден е аллахым сұрасаң беремін деген убадаңбар өзүң бергин сурашты اللهم صل وسلم على نبينا ربي اغفر لنا خير الراحمين برحمتك يا ارحم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته